Башында, мисалы, көп көз жаш төктүм ал үчүнчү: эмнеге мен, эмнеге менин балам, эмнеге бул ситуация бизге тийди деген сыяктуучу. Анан азыркы учурда ошол дин жагынан көп изилдегенден кийин, Кудай муну көтөрө алган кишиге гана берет экен да. Ар кайсыл ооруну, ар кайсыл сыноону өзүнүн алына жараша берет экен да. Анан ошол эле мага бир эме болду да. Дагы эле ошол эле «Кудай бериптир, эмне кылабыз?» деп эле жубатам. Башка эч кандай эме жок. Мындай отуруп: «Жок, сен там жакшы мамасың», ушундай деген андай жок. Эми Кудай бериптир, кайра шыфасын Кудай берет деп эле ошого эле таянып отурам да азыр.